Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга ушул Карахан деген кунан чыгат, достор. Карахан деген кличкасы бар экен. Ушул кунан маалыматын берели, достор, жакшылап көрсөтүп. Ай, жаныбар. Турбинасы бар экен да, достор, бунун. Өтө куш жылкы экен. Бир тебенип коюңчу. Токтотуп туруңчу. Кабак башты карагыла, жаныбар. Эч бир жеринде агы жок экен, достор. Чум кара экен. Мына, достор, көкүрөктү карагыла. Омуроо кеңири экен, достор. Моюн жоондугу, кабак баш, буттардын баары таптаза мына. Эч кандай буттарда айыптары жок, достор. Алдыңкы буттар баары таза. Арка бастырып коюнчу, арка жагын көрсөт. Тарбиясы өтө сонун экен, достор. Бою 1,65 сантиметр экен, достор. Ай, жаныбар. Жер бир аз тайгалак экен, азыр тоң бар. Эч бир жеринде агы жок, достор. Тебириңчи. Арка тараптары, достор. Жака буруңчу. Тарбиясын, достор, көрүп турасыңар. Өтө куш жылкы, өтө тез. Аксыда турат. Өмүшке Карахандын эми баасын айтың. Баасы 12 000 экен. Кем болот дейт. Жакшы иномарка машиналар бузуп алмашуу жолу бар экен. Машинага алмашуу жолу да барбы? Негизи доставкалар барбы? Доставкалар болот. Доставкалар бар, э? Мына, достор, баасын айтты. Жакшы тарбия. Жакшы машина болсо дагы, достор, алмашабыз дейт. Ай, жанар. Жаны узун экен да. Достор, кунан эми жаска пышты чыга турган өспүрүм экен. Карахан деген кличкасы бар. Жакшы машина болсо эми алмашабыз дейт, достор. Машинеси барлар машинесин предлагать этсе, достор, сүйлөшүп WhatsApp'тан. Доставкалар болот. Карахан кабактары да өтө сонун жылкы экен, достор.